УКМК мамлекеттик күзөт жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүүнү сунуштап жатат. Министрлер кабинетинин сайтындагы мыйзам долбоорунун негиздемесинде мамлекеттик күзөт жөнүндө мыйзамды жаңы конституцияга шайкеш келтирүү үчүн өзгөртүү киргизилип жатканы айтылат. Анда мамлекеттик күзөт кызматы тарабынан кайтарылуучу кызмат адамдары жана имараттар жаңы тартипте аныкталат. Өмүрүнө жана ден соолугуна коркунуч келген учурда жогорку кеңештин депутаттарына жана башка кызмат адамдарына күзөт берүүнү президент аныктары жазылган. Азыркы мамлекеттик күзөт жөнүндө мыйзамга ылайык бул маселени аныктоо укугу спикерге берилген. Ушул эле беренеге ылайык Кыргызстанда жогорку кеңештин төрагасы, министрлер кабинетинин төрагасы, жогорку соттун төрагасына күзөт берилет. Ал эми Кыргызстандын президенти өз ыйгарым укуктарын аткарып жаткан мезгилде мамлекеттик күзөттөн баш тарта албайт. Экс-президентти камсыз кылуу, тейлөө жана коргоо мыйзамда белгиленген тартипте мамлекеттин эсебинен жүргүзүлөт.